Саламатсыздарбы, урматтуу адабият ишкабоздору. Белгилүү калемгер Тынычбек Мамбеталиевтен бул да чынбы ырын ободо сунуш кылабыз. Эсимде бир карынын айткан сөзү болот дейт мээнет чиркин жалпак өзү. Ал эми дөөлөт болсо топтоголок көрөөгө куштар экен адам көзү. Мээнетиң бир жабышса чыкпайт деген, чор кылып алаканды кыйнайт деген. Адамдар жазмышына капа болуп, көз жашы мөлт-мөлт тамып ыйлайт деген. Дөөлөтүң токтогонго токтойт деген, ал адам акыл кенин топтойт деген. Жашоодо катаалдыкка тике туруп, өмүрү эч нерседен коркпойт деген. Айтыптыр кайран кары бир нерсени, бул чуудай мээнет дөөлөт чыкчу жери. Абалким табышмактуу тагдырыңдын сен өзүң устатысың дегени ме? Бул болсо кары сөздөн жаңылдыбы, ойлонтуп кээде мени таң калдырды. Мээнетсиз дөөлөткөн бос түшүнгөнгө окуучум ойлоп көрчү, бул да чынбы? Сиздер белгилүү калемгер Тынычбек Мамбеталиевтин бул да чынбы деген ыр саптарын уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова.